47-ci Orto Bilim Mektebinde 1-ci klassın okuçuları tarafından Koş Bol Olimpiyatı mayramlık işçara ötkörüldü. Bir yıl içinde baldar okuğanga, jazganga, jakşı öğrenişti altırsın. Şu baldardın içinde ayabay talanttuu kızlar baldar bar bolgonduktan biz bugün şu özübüzdün talantıbızdı Olimpiya mayramında jalpı ata-энелердин мугалимдердин астында тартуулаган отурабыз. Анын жүрүшүндө башталгыч класстардын мугалимдери, биринчи класстардын окуучулары өз өнөрүн көрсөтүп жана эмнени үйрөнгөндүгүн айтып беришти. Настай батыр эл чыккан, бүркүттөй көктө шаңшыган, өнүгө бер өсө бер кереметтүү Кыргызстан. Издап бийлеп барабыз, бүгүн көңүл ачабыз, баздык жакшы сөздөрдү биз сиздерге арнайбыз. Üç bro, jalgız tek, üç kıl komuz. Çertilbeyt küyüge kebet, çeber kolsuz. Hop oğoy, körgön közgö jöp jönököy, bir okta önör bar aytıp olguz. Bugün bizim mektepte Olimpiyanın mayramı okup kalıp bıttanım, 36 tamganı. Olimpiyanı açganda tazim kılıp baştayım. Kaysılbette kaysılsız jazılganın jatpilim. Ата-эне агай эжелер кутмандуу болсун күнүңөр, ар дайым сыйга бөлөнүп, албырып турсун жүзүңөр. Кечээ эле мектеп босогосун жаңаттаган балдар минтип ата-эне болуп, балдарынын өнөрүн көрүп, кубанып турганын жашырган жок. Биз сөзүбүздү биринчи класска барган кезде элестетсек, Биз айыл жергесинде Актала районунун Жеңиш айылында Кара бүргөн айылы болуп айтылат. 97-ci жылы 1-ci класстын босогосун аттаганбыз. Андан бери мына көз ачмыкча эле убакыт өткөрүп кеткен уулубуз келип отурат уже. Ушу менин уулум Азыреттин 1-ci классты бүтүп аткандыгына Олимпиада майрамына келип калдык. Бүгүнкү иш-чаралар жакшы болду. Эжелерине Элнура Анаркулова, чоң рахматыбызды айтабыз. Ушу кичинекей уулубузду күзүндө эле алып келдик эле 1-ci класска. Атамгасын таанытып, Олимпияны окутуп, мына 1-ci классты аяктап жатат. Эмне дейбиз? Чоң ыраазычылыгыбызды айтабыз эжелерге, агайларга. Ушул мектептен үлгүлүү окуучулар чыга берсин. Эл керегине жараган, чыгаган жигиттерден, кыздардан, уулдардан болушсун. Ошо ыраазычылык эле айтабыз. Ооба, эсиме түштү, мен кызымды көрүп алып, мен деген 2001-ci жылы ак мектептин ак босогосун аттагам. Анда мен деген кичинекей болчумун, мени апам жетелеп барып, бул сенин мектебиң болот, ушак окуйсуң десе, мен деген аябай таң калгам балдарды карап, ай, мен дагы ушинтип окуйт экенмин да деп. Олимпия майрамында мен деген атамгасы болгом, алма жөнүндө болчу, бирок азыр эстей албайм. Атамгасынын башыма анда бизге мындай корона кылып берчү. Анан ар бирибиз ошо тамга менен айтчубуз. Ушу Элнура Анаркуловна чоң рахмат ушинтип кичинекей балдарыбызды билимдүү, илимдүү кылып чоңойтконуна. Менин кызым эч нерсе билбей эле келген, азыр Кудайга шүгүр окуп аракеттенип атат. Ушу директорго да чоң рахмат айтабыз. Ушу иштеген иштерине ийгилик каалайм. Ар дайым эле ушинтип балдарга илим билим берип эле жүрө берсин. Өз кесибин мыкты сүйгөн ар бир баланын тилин таап окуткан Элнура Анаркуловна окуучуларын майрамы менен куттуктады. Учурдан пайдаланып окуткан балдарымдын, кыздардын ата-энелерине терең ыраазычылык билдирип кетем. Анткени ата-энелер мектепте өтүлгөн иш-чара болсун, класс ичинде өтүлгөн иш-чара болсун, ошолорго активдүү катышып, өз жардамдарын көрсөтүп келишет. Балдардын ичинде аябай таланттуу балдар бар. Ырды көркөм айта билген, манасты жеткире айта билген балдар бар. Ушул атайын мектепте уюштурулган иш-чараларга катышкан бийчи кыздар бар. Алар атайын мектеп ичиндеги бий ийримине катышат. Манас ийримине катышкан балдар ошол ар кандай иш-чараларда өздөрүнүн өнөрлөрүн тартуулап келишет. Мына ошондуктан мен өзүм окуткан балдар кыздар менен алардын ата-энелери менен мектепте чогуш деген кесиптештер менен сыймыктанып келем.